Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 30-январы, күнгө ишемби. Биз бүгүн Куршап айылында жайгашкан Куршап мал базарынын ичинде, ат базарда турабыз. Алгач биз мына ушул ат базардан баштайбыз. Ассалому алейкум, тууган. Сиз минип турган аттын жашы канча? 3 асы. 3 асы ат. Баасычы? 85 000. 85 000. Кеми барбы? Базар канча сурады? Базар 70 суроо. 70 сурап атат, бербей атасыз. Ден соолугу кандай, жеши? Жеши жакшы. Улакка киргенби, теке улактарга? Ооба. Каерде жүргөн ат? А? Оштун аты дейм. Оштун. Мынакей, достор, номериңизди айта аласызбы? 551 менен. 551 менен. 20 55 33. 20 55 33. Оштон, шаардан келдиңизби? Мына, Оштон келип тур атайын Куршапка. Ушул ат жакса, мындай буруп көрүңүзчү. Номерин алдык, эгер жакса, байланышып алсаңыздар болот. Мынакей, аркасынан дагы тартып көрөлү, өзүңүздөр байкап көрүңүздөр. Биз экинчи атка өттүк. Мына ушул атты ээсинен сурап көрөлү азыр. Ассалому алейкум, аба, жакшысызбы? Сиздин атпы бул? Алдым. Алдыңызбы? Канчага алдыңыз? 76 000. 76 000ге алдыңыз. 76га. Бунун жашы канча экен, аба? Жаңасы, жазга. Жаңасы, жазга жаңасы. Ээси канча деди эле? Ээси 85 000 деди. 85тен 76га түшүрүп алдыңыз, э? Мына, туугандар, ушул атты алыптыр. Алынган бааны дагы тартып атабыз. 76 000 сомго алыптыр. 9000 сом. Айтылган баадан 9000 сом түшүрүп алыптыр. Кайда түшөдү? 70 000 сом кеми бар. Бейбайтал экен бул. Аттардын арасында жүрөт. Мына ушу кашка атты тартып көрөлү. Ассалому алейкум, таксыр. Я. Сиздикиби бул? Сенин атың, досум? Бунун жашы канча? 3 асы ат. Каерде жүргөн ат бул? Шералынын аты. Улагы барбы? Баасы канча? 200 000 сом. Кеми барбы? О, Качандан бери багылып турган, э? Багылып турганбы? Достор, Багылып, минилип, төшүн байкаңыздар. Өзүңүз таптагансыз. Соорундарды утканбы? Жок. Мынакей, аркасынан тартып көрсөтөлү. Мынакей, урматтуу достор, 200 000 сом кеми бар дейт азыр. Канчага сурады базар? Балдар тура элек эми мына. Эми эле келдиңизби? Көрүп атышат. Номериңизди айта аласызбы? Ушул жерде сатасыз. Мынакей, достор, номерин тилекке каршы бербейт экен. Мына ушул атты сурап көрөлү. Ассалому алейкум. Мунун жашы канча, таксыр? Жаңасы. Жаңасыйбы? Каерде жүргөн ат бул? Каерде жүргөн ат? А, Куршапта. Куршапта. Улакка чабылганбы? Баасы канча мунун? 200 000 сом. Кеми барбы? Сураштыбы? Канчага сурашты? Я. 200 000 сом, э? Мынакей, достор. Менен тартып коюң, ака. Сиздин кабарыңыз көрөм, ака. Мына аттын аркасынан байкап көргүлө. Чыгарасыз, ютубка чыгарасызбы? Тууган, номериңизди айта аласызбы? Я, номериңизди. Канча? 709 менен. Ошка экен, 0709. 01. 01. 44 04. 44 04. Куршаптын өзүнөн келиптир. Ушул номерге жакса, чалып байланышып көрөсүздөр. Мынакей, аттын аркасында байкаңыздар. Кийинки атка өтө берели. Канчада турчу? 120 деди. Эмне экен ол? Жазга пышты экен. Мына ушуну сурап көрөлү азыр. Пулучу так. Ассалому алейкум, аба, сиздикиби, таксыр? Мунун жашы канча? Жаңасы. Жаңы сыят. Баасычы? 95 000 сом да. Салыш керек экен. Улакка киргенби, аба? Улакка кирип жүргөн, а? Эми эле келиптир. Базар пока сурай эле экен. Бул каерде, Куршапта жүргөн атпы? Үйрөтүлгөнбү, аба? Өзүңүз таптайсыз. Мынакей, 95 000 сом кеми бар дейт. Мына ушул атты дагы сурап көрөлү. Канча бердиң? Мунун жашы экен? Жашы экен мынау? Жаңасы. Жаңасыйбы? Жаңасы ат экен ушул. Ака, баасын айтып коюңузчу, баасы канча болуп атат? 150 000 сом кеми бар. 150 000 сом дейт ушуна. Кеми бар экен. Мунаман сүйлөбө, тетири сүйлө. Аба, мунун жашы канча? Жашы? Калдатай. Калтатай. Жазга кунан. Баасы канча? 70 000. 70 000 кеми бар. 70 000 кеми бар дейт ушул. Жазга кунан болот дейт. Мынакей, туугандар, тайларга, бейбайталдарга көчүп келди. Булардын жашы канча, аба? Жаз кунан. Жазга кунан. Баасы канча мунун? 50 кеми бар деп атабыз экөөнү. 50 000 кеми бар дейт. Сиздикичи, аба? Бээби мына, а? Жок, эркек. А, Эркек. эркекпи? 65 деп атам. 65 000 кеми бар. Кеми бар. Жашычы? Жазга кунан болот. Жазга кунан. Мыналчы? Бул кулун. 35 деп атам. 35 000. Кеми бар экөөнү тең. Кеми бар. Кеми бар, экөөнү тең кеми бар. Мынакей, урматтуу туугандар. Бул жерде базар кызып атат. Сиздикичи, тууган? Баалары канча бул кулундардын? 35тен. 35 000 сомдон дейт. Бул эркекпи, ургачыбы, эки? Эркек, Экөө тең эркек. Экөө тең эркек кулун 35 000 сомдон кеми бар дейт.